Мен сиздерди чогултуп, анан эң башкысы мына кичинекей бөбөктөр ошолордун көңүлүн ачып, оюн уюштуралы деп мындай чоң иш чара. Эң башкысы бул мындай иш чаралар бир гана Бишкекте эмес, буга чейин дагы азырына Мухаммед мырза менен сүйлөшүп отурсам, буга чейин Ысык Көлдө дагы өтүптү, башка жерлерде. Жалпысынан бир жыл ичинде 355 балага ошол 40 доллардан делип атат 9 миллионго жакын акча бөлүнүптүр да.